akıl esi var adam masavalında rolga otur baş gerek. Hazırgı çıkıp jatkan mizamdar öte tuğra deyip esepteyim. Men şu masavalda neme айда уна айдагандарга каршымын. Себеп көпчүлүк немелерде ошол аркылуу болуп атат да. Өлүмдөр, мына инвалид болуп калган. Ошо туура эле чечим азыркы деме чыгып аткан чечим. Ана балдар тегиз жолдордо жаштар бири менен бири жарышып катык айдап ошондой абалдарга болуп атат. Ошо правиларды билгендери эм бар, билбегендери эм бар. Ошо айдап мына элдерге коркунуч келтиргендиге мен абдан каршымын. Ошо үчүн daima şu ericeyen saktap, soğuk olup, yaşa oldu haydi aşırı beni kal edilendi. Mesela bir şoförün arkasından kanca 17-18 adamları ölüp kötü atmıyor. Katılacak çarak görse cakşak bulur, de öyle oynuyor sonra. Tureyle sonra bayağı emirler. 20 bin, 15 bin işte kılıp bayağı üst tutkadan, kamu atkanlarla şu tura. Akırkı mezgillerdeki yol kırsıklarını, жол эрежесин сактоо боюнча бул чоң көйгөй болуп атат. Себеби мына статистиканы алып көрсөк, кадимки бир согуш болгондой адамдар наут болуп, каза болушуп, жаракат алып атат. Азыркы кабыл алынган эрежелер албетте туура деп эсептейм. Себеби бул кандайдыр бир деңгээлде ошол унаа айдоочуларга, жолдо жүргөн адамдарга бир таасир бериш керек да. Анан жөн эле ушундай экен деп эле отура берген болбойт. Албетте оор болот биринчи төлөгөндө бул көбүрөөк сумма мисалы үчүн. Айрыкча мына мас абалында түшкөндөрдү жанагы айдоочу укугунан ажыратуу деген мен өтө туура деп эсептейм. Ал ошол эреже бузуп башка бирөөнүн өмүрүн кыйган болсо, ал эми өзүнүн жазасын табышы керек.